Чиркелген вагондорду паровоз тартып алган. Жүргүнчү кыргыздардын жүрөгү толгон арман, үмүттөр үзүлбөгөн шооланын нуру болуп, кыргыздар тарап барат тагдырдын кулу болуп. Келечек эртеңкисин тумандуу элестетет. Туулган жер топурагы буйруса келем дешет. Айласыз алыс кетип айылдан, аталардан дүйнөдө жер калбады кыргыздар жашабаган. Төбөлдөр эл башкарган, айткыла, барсыңарбы же элдин келечегин ойлобой калдыңарбы? Байлыкты эл чогулткан, бөлүшүп бүтпөдүңөр, жер жуткан желмогузга окшошуп түспөдүңөр. Дүйнөнү чогулткандар түбүнө жеткен эмес, байлыкты эч ким көргө көтөрүп кеткен эмес. Акырет бар экенин бир күнү сезесиңер, оролуп ак кепинге силер да кетесиңер. А бүгүн кыргыздардын көз жашы агып көлдөй, алыска сапар тартат максатын анык көрбөй. Олтурат ойлуу келин, колунда жаш баласы, ата эне алыс калган, тынчыбай ой санаасы. Жолдошу сүйүп тийген жоголуп, ичип кеткен, жыландай бөтөлкөнүн ичине түшүп кеткен. Арактан ала турган барчуудай аласабыз, аз аздан ичкичке биз айланып баратабыз. Аксакал акыл айтчу аракка тоюп алган. Аттиң ай, аргасыздан айтылган бул бир арман. Эл болуп бөтөн жерде муштумдай түйүлө албай, жаман да жөлөк болуп, жакшыга сүйүнө албай, мушташып эки кыргыз бири бирин сайып салган. Бирөөсү көзүн жумса, бирөөсү айыпталган. Орустун шаарлары кыргызга түнөк болуп, оюнда Ала Тоосу опол тоо жүрөк болуп, сагынып жолугушат, саргарып, көөдөн толуп, чыр менен кайра тарайт түштүксүң түндүк болуп. Урууга жердештикке бөлүнгөнүңдү коюп, качан биз биригебиз жөн эле кыргыз болуп? Айла жок, Россиянын жараны болуп алдык. Кыргыздар бул чечимге айласы жоктон бардык. Төрөлгөн бала көзүн ачканда орус көрөт, киндигин орус кесип жаткырат, орус бөлөп. Киндик кан тамган жерин мекен деп сүйүп, бала ошого кызмат кылат от болуп күйүп жана. Чоң элдер аз улутту саз болуп соруп барат, жоголот. Кыргыз десе жүрөгүм ооруйт канап. ЮНЕСКО айтты дешет кыргыздын келечегин, жок болуп кетээрге биз 50 жыл бар экенин. Качан биз мекен үчүн жалындап от болобуз? Күйө албай түтөй берсек, күл болуп жок болобуз. Ташталган кыргыз балдар жетимдер үйлөрүндө армандын күүсү бардай ыйлаган үндөрүндө. Бирок биз ал үндөрдү укпайбыз, алыстабыз, бийликти алам деген бүтпөгөн жарыштабыз. Кетсин деп ураан кылып кыйкырып барыш керек, кан төгүп болсо дагы бийликте калыш керек. 150 партияда 150 түрдүү желек, эл үчүн күйгөнү жок, баарына бийлик керек. Алардан биз кыйынбыз, намысты бербеш керек. Кыйкырып колдоп турчу кыргызга жердеш керек. Дүйнөнү мындай коюп ойлогон ушуларды, бийликте бүгүн бизде биларман киши барбы? Соодада достук жок деп саргарып базарларда, жоготуп ден соолугун, айланып араң жанга, бизнесин бөлүшө албай талашкан чырды көрдүм. Кытайга аял болгон жакшына кызды көрдүм. Бир кыргыз жүрөт жолдо таяк жеп каракталган, жоготуп ар намысын, таштанды тамактанган. Күлкү жок жүзүндөгү, күйүттөн кемсингендей, кыялда комуз болуп кыргыз көч чертилгендей. Кыргыздар бүтүн эле ырыскы таразабыз, ким билет кайсы жолдо кай жакаң баратабыз.